Луиза, менин каналыма кош келипсиңер. Бүгүн мен студенттер үчүн Германияда 3000ден 5000 еврого чейин акча иштеп, ошондой эле Шенген аймагында саякаттоого мүмкүнчүлүк берген Ференжо программасы жөнүндө жалпы маалымат айтып берем. Ференжо сөзү немисчеден жакы эс алуудагы жумуш деп которулуп, Германия аймагында иштөөгө мүмкүнчүлүк берет. Программа жалпысынан 2 айдан 3 айга чейин созулуп, жайкы эс алуу убагына туура келет. Эми бул программа кимге туура келет деген суроо. Эгер сиз Кыргызстан университеттеринде биринчи курстан бүтүрүүчү курска чейин алыстан эмес, башкача айтканда очно окусаңыз, анда программага катыша аласыз. Окуу жылу боюнча тактап кетсем, акыркы мөөнөт бул сиздин акыркы жакы каникулуңуз бар окуу жылыңыз. Башкача айтканда, эгерде 4 жыл окусаңыз, анда 3-чү окуу жылыңыз сиздин акыркы мөөнөтүңүз. Тилекке каршы бүтүрүүчү курс студенттери кабыл алынбайт, анткени Германия бул жакта студенттер Кыргызстанга окуусу бар, кайра кайтып келет деген шартта Шенген визасын 90 күнгө ачып берет. Программага катышуунун дагы бир негизги шарттарынын бири бул немис тилин эң азында А2 деңгээлинде билүү. Бирок бул жөнүндө коркпой эле койсоңуз болот, анткени сиз окуу жылынын башында программага тапшыргандан кийин окуу жылдын аягына чейин 9 ай шашпай окуганга, бул деңгээлге жеткенге убактыңыз жетиштүү болот. Алдын ала айта кетчү нерсе, бул программага катышууга жалпысынан 120 миңден 150 миңге чейин акча кетет. Кантип программага катышса болот? Жалпысынан бул жерде 2 жол бар. Биринчиси ушул тармакта өз ишин алып барган компанияларга кайрылуу. Алар сиздерди башынан аягына чейин көрсөтүп, үйрөтүп, куратор болушат. Ал эми экинчи вариант бул Германияда жумуш берүүчү менен түздөн түз байланышып, эгер таанышыңыз болсо, өзүңүз документтердин баарын топтоп, анан даярданып кетүү. Бирок экинчи вариант боюнча мен көп маалымат бере албайм, ошондуктан биринчи вариантка кайталы. Катталуу үчүн компания талап кылган документтерди алып келишиңиз керек. Алардын негизгилери университетте окуганыңыз жөнүндө маалымат, каникулуңуздун башталышы жана аягы жөнүндө, ID карта, загран паспорт жана башка кошумча документтер. Аларды компания тактап айтып берет. Ошону менен бирге компаниянын кызматы үчүн баштапкы төлөм. Эскерте кетчү нерсе, катталуу сентябрь айынын ноябрдын башына чейин уланат. Менин билишим боюнча, кээ бирде компанияларда көп адам болгондуктан орундар ага чейин эле бүтүп калат. Ошондуктан эгер азыр ойлонуп жатсаңыз же азыр билсеңиз, мүмкүнчүлүгүңүз болсо, бул программага катталууну унутпаңыз. Андан кийин ноябрдан баштап окуу жыл бүткөнгө чейин тил үйрөнүүгө, сиздерге жумуш издөөгө, ошол жумуш берүүчүлөр менен интервью өткөрүү жана башка даярдыктарга кетет. Жумуш шарттары кандай жумуштарда иштесе болот? Жалпысынан жумуштун түрү аябай көп. Ал жерде мен билгендерден кафе, ресторан жана фастфуд точкаларында, ашканада же залда официант, жардамчы болуп иштесеңиздер болот. Ошондой эле дүкөндөрдө, чоң гипермаркеттерде, отелдерде, ар кандай позицияларда, фабрика, заводдордо жана кээ бир мындай чакан устаканаларга жардамчы болуп да иштеп калышыңыз мүмкүн. Ал эми иштеген жериңиз Германиянын чоң кичине шаарлары, айылдары жана аралдарда болуп калышы мүмкүн. Жумуш баштабасында сиз жана жумуш берүүчү ортосунда келишим түзүлөт. Ал келишимде экинчи тарап сизге жумасына эң азында 135-140 саат жумуш бөлүп берүүгө милдеттенет. Ошондуктан келишимге кол коясың да ошол жерде тактап сурап алыңыздар. Анткени Германияда акча жумуш күнүнө эмес, саатына төлөнөт. Менин билишим боюнча азыр эң аз ставка бул 12-13 евро. Ошондой эле Германиянын мыйзамы боюнча ар бир иштеген адам өзүнүн акчасынан салык төлөйт. Эгер сиздерди эң аз тариф менен каттаган болсо, анда сиздердики 1-1,5 евро ар бир саатыңыздардан алынат. Ушундай шарттарга да даяр болуңуздар, анткени Германия негизи эле өнүккөн өлкөлөрдө дайыма салык бул шарттуу нерсе. Мен бул программага объективдүү карап, жакшы жана жаман жактарын айтып кетким келет. Жакшы тарабы албетте акча, анткени Кыргызстанда студенттердин жакы жумуштары орточо эсеп менен 30-40 миң болсо, ал эми Германияда сиздин жашаганыңыз, тамагыңыз жана кээде оюн-зоок, башка өлкөгө саякаттаганыңыз менен колуңузда эң аз 1000 евро калат. Бул менин оюмча жакшы акча, анткени Кыргызстанда өзгөчө студенттерде окуу учурунда жумушту ойлобой, өзүңүздүн кандай базалык, эң негизги керектүү нерселериңизге жаратып, жакшы кенен жашап турганга жетчүдөй. Экинчиден, Германияга кошо Шенген келишимине кирген 29 өлкөгө жол ачылат. Алардын ичинде Франция, Италия, Испания,
Швейцария, Дания, башка Скандинавия өлкөлөрү жана ошол 29 өлкө жалпысынан булардын баарына жумуш учурунда эс алуу күндөрү жакшылап пландап чыгып жаңы өлкө көрүп келсеңиз болот. Ошондой эле Германиянын өзү деле негизи архитектуралык жактан аябай тарыхый бай өлкө, өтүрдүү кызыктуу шаарлары бар. Ал эми ал жактагы темир жол, автобус жана башка туризмге ыңгайлуу шарттардын түзүлүшү бул ишти жеңилдеттирет. Германияга баргандын дагы бир мен үчүн өзгөчөлүгү бул албетте жаңы өлкө, жаңы маданият менен таанышуу. Германия өзгөчө мигранттардын өлкөсү болгондуктан ал жакта мен аябай көп улуттагы адамдарды жолуктум, менен ой жүгүртүм кеңейди десем болот. Экономикасы биздин өлкөгө караганда кыйла алдыда болуп, ошондой эле жашоо шарттары жакшыраак болгон өлкөдө жашап келүү, тажрыйба топтоо жана негизи эле такшалуу. Минустарын айтсам, эч бир компания сизди 100% кетиребиз деп кепилдик бере албайт. Анткени көп жерде бул компаниядан көз карандысыз болгон шарттар бар. Алар Германиядагы сиздин жумуш берүүчүңүздүн балким жумуш орду толук жетпей калышы мүмкүн, же болбосо сиздин тил деңгээлиңиз сизден талап кылгандай болбой калышы мүмкүн. Жумуш кайда барсаңыз дагы жумуш, ошондуктан физикалык жактан, моралдык жактан оор болушу мүмкүн. Кээде сизди жактырбаган коллегаларыңыз болушу мүмкүн. Негизи эле жаман улут жок, бирок мүнөзү оор адамдар ар бир жерде кездешет. Германияда ошондой эле мигранттардын өлкөсү болсо дагы, бирок немис тилин жакшы үйрөнбөй барсаңыз, анда ал жакта сизге аябай эле минус болот. Көп нерсени түшүнбөй, өз укугуңузду коргой албай калып калышыңыз мүмкүн. Жалпылап мындайча айтканда, бардык мигрант көрчү кыйынчылыктарга даяр болуп барыңыздар. Программага катышып, ар кандай учурга кабылган адам катары менин кеңештерим: программага эртерээк барып кат алыңыздар. Немис тилин болушунча жакшы үйрөнүп, барганда кенен сүйлөп кетчүдөй өзүңүздөргө ишенип барыңыздар. Компания тандоодо тааныштардан сурап жана отзывдардан жалпы рынокто изучать этип анан тандаңыздар. Анткени компания тандоо учурунда сиз бул жакта үнөмдөгөн 2-3 миң акчаңыз Германиядагы сиздин иштеш потенциалдуу иштей турган канча бир 1000 евроңузга тете болуп калышы мүмкүн. Жумуш боюнча компаниядагы менеджерлерге дайыма кайрылып, менин жумушум эмне болду, мен жумушчудан жооп келдиби, мен кайсыл этаптамын, менин визам качан келет деген суроолорду тартынбай тактап туруңуз. Акырында айткым келген нерсе, бул программага катышуу менин студенттик жашоомдогу эң кызыктуу, эсте калчу окуялар толо бир этап болгон. Ошондуктан сиздерге дагы катышып көрүүңүздөрдү сунуштайт элем. Ал эми мен өзүмдүн тажрыйбам, кандай нерселер баштан өткөн, кандай шарттар болгон деген кыскача дагы бир өзүмдүн storytel видеомду тартайын деп турам. Анткени ал жакта дагы айта турган нерсе көп. Ошо, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Бул видео сиздерге пайдалуу болду деп жана жаңы маалымат берди деп үмүттөнөм. Каналга катталганды унутпаңыздар, лайк коюп жана бул видео керектүү болгон адамдар менен бөлүшүп коюңуздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө.